Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандостор! Биз бүгүн ноокаттан чыгарылышыбызды улантабыз. Бул чыгарылышта Ноокат районуна караштуу Кайрагач айылында турабыз. Кайрагачтан бир кара кунан сатууга чыкмакчы. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Кандай кунан болду, ээси Расул маалыматты берет. Бизден алыстабаңыздар, лайк басып, бөлүшүп коюуну унутпаңыздар, туугандар. Расул, ассалому алейкум! Алейкум салам. Ден соолук жакшыбы, Расул, иштер жакшыбы? Өзүңүз? Так, Келдиңизби? жаныбар, саламат, иштер жакшыбы? Аллага шүгүр. Кунанды сатууга койдуң буюрса. Эми бир токтотуп, мындай жакшы маалыматын береличи жаныбардын. Это курч нерсе окшойт, а какканыңда аракеттери аракетте го жаныбар. Я бул. Эми жашыны кунан дедиң. Жашы 2 жашар да, үчкө чыкма. Тиш бүзө элек. Тиш бүзө элек. Тиш бүзө элек. Тиштерин ондо ачып көрсөтүп коелу, э. Тиш мына мына. Ачып өзүм эле. Калыс эле. Мына буза элек экен, э, тишини. Тиш бүзө элек. Тиш бүзө элек кунан текшерип болот. Текшерип болот өзү. Тишини көрүп. Эми бул породасы кандай болду? Породасы Россиядан келген деп алганбыз. О, Россиядан келгенде мына жерде тавросы да бар экен, э. Канча дейт? 1700 85. 85. Казыктары, туяктары таза. Таза. Ушу туруштан нарак, вообще наракка бастырсаң, мына күндөн эме кылбай, мындай казыктарына, туяктарына, жамбаштарына тартып коелу. Мына көрүңүздөр. Мындан өтө курч кунан экен жаныбар. Жакшы энчиге издегендер байланышасыздар. Өт жаныбар. Кийик болуп кетет го, кийик. Кайманатын кандай койдуң? Кайманатыны койбодум, аке. Кайманаты Алган жок. адам өзү коюп алат. Алган адам жараштырып коюп алат өзү. Жараштырып коюп алат. Жеп ичине жооп бересиң буюрса. Жеп жайда. Өзүбүз ошо Калтатайдан бери багып жүрөбүз. Азыр кайсы бутунда такасы бар эми? Төрт бутун такалатып койдум. Такалатып Кече койдуң. жакында. Такага турушу жакшы. Колго жоош эле. Колго жоош. Минилип жүрөбү же токтоп турганбы? Минилип, онча мынча минип жүрөбүз ушу. Минилип эле жүрөт. Талага. Мына скоросттарын көрүп, эме кылып койсок болобу? Скоросттарын коюп турсак болот. Бир көрүүчүлөргө мындай көрсөтүп өтөлү, бир скоросттарын бир көрсөтүп койчу. Это курч күлүк көрүнөт го жаныбар. Мына скорость. Өзүңүздөр көрүп турасыздар, туугандар. Курч күлүк нерсе экен, э? Бийик көтөрүп кетип атканын өзүңүздөр да байкаңыздар, туугандар. Атат экен жаныбар. Кайманатты да мына кайманатты да айтып коюңуздар, кандай кайманат жарашат, көрүүчүлөр, комментарий калтырыңыздар. Жаныбар өтө курч экен, э, мындай таштаганда өтө колдоруну бийиктеп, башын да таштабайт экен, э. Башында. Мынакей, туугандар, эми баасына дагы токтолобуз. Баасы кандай коюлат, сиздер менен чогуу угабыз. Расул, эми болду, жакшы өспүрүм экен, дагы келечек алдыда, тарбияны жакшы берсин. Эми баасын айтчы мунун. Баасын, аке? Кунандын баасы канча? 320 деп койтабыз. 320 000 сом. Азмаз түшүп беребиз. Кудай кааласа, сүйлөшүүлөр кеми болот, а? Кудай кааласа. Мынакей, туугандар, баасы айтылды эми. Келип минип көрүп, Үстүндө акча санасың. Акчаны санай берет. Любой. Эми номерлерди айтып өтсөң. Номерлер 89 89 89 998 менен. 0998 менен. 55. 55. 07. 07. 08. 08. WhatsApp бар, а? Ооба, жазып коебуз. Мен номерди хам жакка жүрбөйт. Экранга жазып да калтырдык, туугандар. Бою өлчөнгөнбү, боюну сурап аптым. Боюну бир 60ка келип өлчөп алабыз. 60ка өлчөп алат. Анда соодаңы берсин. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз, туугандар. Кунанды колдон. Чыгарбаңыздар, саламатта калыңыздар.